Бул Борбордогу номер 13-14 шайлоо участкасы. Ушул тилкеге караган шайлоочулар келип, тизмеден өздөрүнүн маалыматтарын тактап кетүүдө. Иш күндөрү келгендер азыраак. Көбү ишемби жана жекшемби күндөрү баш багууда. Бизде 1953 шайлоочу катталган. Алардын болжолдуу тизмесин илдик. Күнүнө келип тактап кетип жатышат. Эгерде тизмеде жок болуп калса, анда тиешелүү процедураларды жүргүзөбүз. Күнүнө кезек менен нөөмөткө туруп жатабыз. Шайлоочулардын баштапкы тизмеси бардык шайлоо тилкелеринде илинди. Ката же так эмес учурлар оңдолуп, 29 октябрга чейин контролдук тизме илинет. Республика боюнча 3,5 миллиондон ашык жаран добуш берет. Кыргызстан боюнча 1435 шайлоо участок. Чет мамлекетте дагы 10 кошумча участок ачылды. Азыркы күндө 58 участок ачылып иштеп жатышат. Бул ирет өнөктүк аралаш тутум менен өткөрүлөт. 36 депутат бир мандаттуу округтардан шайланат. Ушу тапта талапкерлер катышуу ниетин билдирүүдө. Ал 13 октябрь күнү кечки саат 6:00 аяктайт. Бир мандаттуу округтан шайланууну каалагандар 18 октябрь саат 18:00 чейин документтерин БШКга тапшырышы керек. Аралаш тутумдун негизги максаты – парламенттин өкүлчүлүгүн камсыздоо. Жогорку мыйзам чыгаруу органынын 36 депутаты бир мандаттуу округтардан шайланышы менен ошол аймактардын өкүлдөрү болуп, эл менен байланышын жакшыртат. Ал эми 54 эл өкүлү партиялык тизме менен келет. Мында партиялардын тизмесинде аялдардын, жаштардын, этникалык топтордун жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендердин квотасы сакталат. Алдыдагы саясий жараянды ачык, айкын жана кынтыксыз өткөрүүгө аракет көрүлүүдө. Шайлоо комиссияларына парламенттик шайлоону өткөрүүгө жардам берүү боюнча республикалык штаб аймактарда көчмө жыйындарды уюштурду. Бишкекте дагы өнөктүктүн жол-жоболору, негизги этаптары жана мыйзам бузууларга каршы туруу боюнча маалыматтар берилди. Бир да бюджеттик организацияларды иштетпейбиз. Ким эгерде шайлоо процессинде кийликше турган болсо, баары жоопкерчиликке тартылат. Жумуштан кетет. Эгерде кылмыш иш жасай турган болсо, кылмыш жоопкерчиликке тартылат. Ошондой отуруп биз элдин мүддөсүн аткарабыз. Элдин жайына коюш керек. Ким депутат болуп келет, бул эл чечиш керек. Бийлик чечпейт аны. Бийликтин бир өкүлү чечпейт аны. Только эл чечет, шайлоочу чечет. Бүт ошол биз ошондой ачыклабыз. Шайлоого чыккан партиялардын баарына, талапкерлердин баарына бирдей мамиле, бирдей шарт түзөбүз. Шайлоо элдин эртеңин тандоо. Аны өткөрүүдө коомдук тартипти сактоо жана укук бузууларды алдын алуу боюнча Ички иштер министрлигинде кеңешме өткөрүлдү. Аралыктан уюштурулган жыйында министр Улан Ниязбеков ИИМ өзүнө жүктөлгөн милдетти так аткарып, саясаттан алыс болууга тийиш экенин белгиледи. Кызматкерлердин шайлоого аралашуу фактылары аныкталса, катуу тартиптик жаза колдонуларын эскертти. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.